بسم الله الرحمن الرحيم. Кээ бирлер айтат: «Силер Каабаны айланасыңар, ташты айланасыңар», — депчи. Жок, биз ташты айланбайбыз, биз Алланын өкүмүн аткарыш үчүн кылабыз. Эгерде ташты айлануу боло турган болсо, анда бул жакты деле айлана берсек болот эле. Бул жакты айланбайбыз, елканы айланбайбыз, балатын айланбайбыз. Эмне үчүн? Алла Таалага уруксат берген эмес. Эмнеге Каабаны айланабыз? Алла Таала ошого буйрук берген, ошону Аллах Таала биздин мойнубузга жүктөгөн, ошон үчүн биз аткарабыз. Биз бир нерсеге сыйынбайбыз, Алла айткан үчүн кылабыз. Ошол адамдарды ширктен чыгарыш үчүн Умар радиаллаху анху дагы Кабага келгенде хажар ласватты, кара ташты, ошону өпкөн учурда айтат эле: «О таш, мен сени билемин, сен пайда дагы бербейсиң, зыян дагы бере албайсың», — деп. «Эгерде менин пайгамбарым Мухаммад алейхиссалам сенин өпкөнүңдү көрбөгөндө, мен сени өппөйт элем», — дейт эле да. «Сен пайгамбарсыз кылган үчүн мен кылып атам», — депчи. Адамдар келгенде ушу таш бир пайда зыян берет экен деп, ташка сыйынып кетпесин. Ошол жерде сыйпаланып, өздөрүнө да сүртүп, бирдеке кыла берет го, ушундай кылып кетпесин. Ошо ширктен чыгарыш үчүн Омар радиаллаху анху айтып турат эле да. Анан бир жолу Али радиаллаху анху алдында турган эле, Омар радиаллаху анху алдында. Омар радиаллаху анху адатынча ушинтип айтканда, Али радиаллаху анху айтты: «Я Омар, Аллага касам, бул таш пайда дагы, зыян дагы берет», — деди да. Омар радиаллаху аны билет эле, бирок болгон адамдарды ширктен сакташ үчүн айтат эле да ал сөздү. Пайда да, зыян да берет», — деди. Кандай десе, айтты: «Себеби Алла Таала качанда Адам алейхиссалам аркылуу анын урпактарын баарыны чыгарып, рух ааламында мисак деп коебуз го, келишим, Алланын Раб экендигин моюндаганбыз да. Аласту би раббикум, мен силердин Роббиңер эмесминби деп, Аллах Таала өзү Раб экендигин бизге моюндаткан. Мына ошол келишимди ошол хажарул асваттын ичине Алла Таала салып койгон», — дейт. «Жана кимде ким келип туруп ошо хажарул асватты өбө турган болсо, анда хажарул асват кыямат күнү күбө өтөт экен: я Алла, палан уулу палан, сенин пендең өзүнүн сага берген убадасын аткарып келген депчи, келишимдин үстүнөн чыккан деп убада берет экен да. Ошондуктан сүннөт дуа ошол жерге барганда мустахаб болуп эсептелет: Аллахума иманан бика ва тасдикан бика ва вафаан би ахдика деп туруп, анан өпкүлө дейт да. О Алла, сага ишенип туруп, сени тастыктап туруп, сага берген сөзүмдү мен аткарып туруп, үстүнөн чыгып туруп, мына келдим деп туруп, анан ошол жерде өбүш керек экен да, ошол жерде өбүш керек экен. Барганда эми, машалла, умра кажыга баргандар билет, адамдар ал жака барыш үчүн канча ыза жеткирип, бирөөлөргө кыйынчылык жеткирип, ошол жерге барылат да. Бирок бул туура эмес, бул катачылык. Хажарул асватка аны өбүш мустахаб амал. Бирөөгө зыян жеткирүү харам, изаул муминина харам. Башка бирөөнү түртүп, башка бирөөнү кысып, бирөөнүн денелерине, намахрам аялдардын денелерине колдун тийгизүүсү — бул арам нерселер буларчы. А мустахаб нерсеге арам нерсе аркылуу жетилбейт. Эгерде, мисалы, тахажуд кандай өтө зарыл ибадат, бирок тахажуд окуйн, түнкү ибадатка турайын деп ойгонсоңуз, сиз бирөөнү тебелеп өтөсүз, бирөөнүн уйкусуну бузасыз. Андай болсо, туруп окуганга уруксат жок. Себеби бирөөнүн уйкусуна ыза жеткирүү — бул арам маселе болот. А тахажуд окуштук — бул мустахаб амал, сүннөт амал. Ошондуктан ал жака андай кылган кыймыл аракет туура эмес да. Балким, алыстан истилам деп коет, колду мындай сунуштап туруп, ошого тегиздеп туруп өбүп койсоңуз, ушул деле ошону өптү деген соопту аласыз. Алыстан эле кылып коюп туруп, бисмилля, Аллаху акбар деп колуңузду өбүп койсоңуз, ошол эле өптү деген мааниге жатат. Хажар асватты эмнеге өбөбүз? Хажар асваттын өз саясаты эмнеде, философиясы эмнеде? Кааба эмне үчүн? Каабага кайрылып айтып атат: «Кааба, кандай сени Алла Таала шарапаттуу кылган, кандай сени таза, сыйлуу кылган. Бирок мен билемин, бир момундун кадыр баркы көңүлү сага караганда Алланын алдында бийик», — дейт. Элестетиңиз, Аллаху акбар. Бир ыймандуу адам, ал күнөөкөр болсун, макул. Мисалы, ахлу сунна вал жамааттын акыйдасы боюнча арак ичкен адам, адам өлтүргөн адам, зина кылып жүргөн адам дагы ыймандуу болуп эсептелет, ыймандан чыгып кафир болуп калбайт, кадариялар айткандай, же болбосо ыймандан чыгып туруп кафырга кирбей, муатазилалар айткандай, ортодо туруп калбайт, манзила байнал манзилатайн. Биздин акыйда боюнча күнөөкөр адам деле ыймандуу, бирок күнөөкөр, фасык, ыйман өтө алсыз, бирок ыйманы бар болуп эсептелет. Ошондой төмөн даражадагы ыймандуунун дагы даражасы Кабага караганда улуу экен да. Караңыздар. Кабага, негизи Кабага барганда бирөөнү түртүш эмес, Кабага барганда ар бир адамды сыйлоону үйрөтөт да. Адамдын баарын карасаңыз, дүйнө жүзүнөн ар кандай улутта, ар кандай даражадагы адамдар барып алып, ошого жетсем экен, ошону айлансам экен, ошону карасам экен деп ушундай үмүттө да. Ошону арзуу кылып алып барып, ыйлап, көз жаштарын төгүп айланышат. Эми ага да караганда биз мусулманды ошондой ыйлап, урматтоо менен биз караш керек экенбиз да. Ар бир мусулмандын даражасын өзү көрсөтө турган жер да. Ошондуктан биз да умрага барганда, ажыда жүргөндө өзүбүздүн шериктерге айтып аттык да: «Силер эртең менен күндө ошо Кабаны, Хажар Асватты өпкөндөн дагы көбүрөөк сооп алсаңар болот. Эртең менен туруп баратканда атаңардын бир колунан өп, апаңардын бир колунан өп, аялыңардын бир чекесинен жакшылап мухаббат менен, мээр мухаббат менен өп чыгып кетсеңер, Хажар Асватка да караганда көбүрөөк сооп аласыңар», — деп. Себеби пайгамбарыбыз айтып атат, булардын көңүлү ага да караганда үстөм деп атат. Булардын көңүлүн сындыруу кабаны бузуп салгандан да жаман деп атат. Аларды нааразы кылып, зекип, келем да, кийин башты орто бересиңби, мен жумушка кетип атпаймынбы, тигинтип атпаймынбы, бар, өзүң садик алып барып ал, менин убактым жок да билбейсиңби деп чыгып кетпестен, ошолордун жакшылап көңүлүнө карап, чекесинен өп, бетинен өп, эгер чыгып кете турган болсок, анда Хажар Асват өпкөндөн дагы сооп алабыз. Күндө бул соопко жетишсек болот да.